Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын
айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Анын айкаш жыгачта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Ал көрүнбөс Кудайдын бейнеси. Эч нерсе жаратыла электе эле ал бар болгон. Анткени асмандагы жана жердеги көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык нерселер, тактылар да, үстөмдүк кылуучулар да, башкаруучулар да, бийликтегилер да ал аркылуу жаратылган. Бардык нерсе ал аркылуу жана ал үчүн жаратылган. Ал бардык нерседен мурун бар болчу жана бардык нерсе ал аркылуу бар болуп турат. Ал өзүнүн денеси болуп эсептелген жыйындын башчысы. Ал бардыгынын башталышы, бардык нерседе биринчи болушу үчүн.
Ал өлгөндөрдүн арасынан биринчи болуп тирилген. Анткени Кудай анда бүт толуктуктун жашашын, анын айкаш-чыгашта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Ал көрүнбөс Кудайдын бейнеси, эч нерсе жаратыла электе эле ал бар болгон. Анткени асмандагы жана жердеги көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык нерселер, тактылар да, үстөмдүк кылуучулар да, башкаруучулар да, бийликтегилер да ал аркылуу жаратылган. Бардык нерсе ал аркылуу жана ал үчүн жаратылган. Ал бардык нерседен мурун бар болчу жана бардык нерсе ал аркылуу бар болуп турат. Ал өзүнүн денеси болуп эсептелген жээндин башчысы. Ал бардыгынын башталышы, бардык нерседе биринчи болушу үчүн ал өлгөндөрдүн арасынан биринчи болуп тирилген. Анткени Кудай анда бүт толуктуктун жашашын, анын айкаш-чыгашта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Ал көрүнбөс Кудайдын бейнеси, эч нерсе жаратыла электе эле ал бар болгон. Анткени асмандагы жана жердеги көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык нерселер, тактылар да, үстөмдүк кылуучулар да, башкаруучулар да, бийликтегилер да ал аркылуу жаратылган. Бардык нерсе ал аркылуу жана ал үчүн жаратылган. Ал бардык нерседен мурун бар болчу жана бардык нерсе ал аркылуу бар болуп турат. Ал өзүнүн денеси болуп эсептелген жээндин башчысы. Ал бардыгынын башталышы, бардык нерседе биринчи болушу үчүн ал өлгөндөрдүн арасынан биринчи болуп тирилген. Анткени Кудай анда бүт толуктуктун жашашын, анын айкаш-чыгашта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Ал көрүнбөс Кудайдын бейнеси, эч нерсе жаратыла электе эле ал бар болгон. Анткени асмандагы жана жердеги көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык нерселер, тактылар да, үстөмдүк кылуучулар да, башкаруучулар да, бийликтегилер да ал аркылуу жаратылган. Бардык нерсе ал аркылуу жана ал үчүн жаратылган. Ал бардык нерседен мурун бар болчу жана бардык нерсе ал аркылуу бар болуп турат. Ал өзүнүн денеси болуп эсептелген жээндин башчысы. Ал бардыгынын башталышы, бардык нерседе биринчи болушу үчүн ал өлгөндөрдүн арасынан биринчи болуп тирилген. Анткени Кудай анда бүт толуктуктун жашашын, анын айкаш-чыгашта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү. Ал көрүнбөс Кудайдын бейнеси, эч нерсе жаратыла электе эле ал бар болгон. Анткени асмандагы жана жердеги көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык нерселер, тактылар да, үстөмдүк кылуучулар да, башкаруучулар да, бийликтегилер да ал аркылуу жаратылган. Бардык нерсе ал аркылуу жана ал үчүн жаратылган. Ал бардык нерседен мурун бар болчу жана бардык нерсе ал аркылуу бар болуп турат. Ал өзүнүн денеси болуп эсептелген жээндин башчысы. Ал бардыгынын башталышы, бардык нерседе биринчи болушу үчүн ал өлгөндөрдүн арасынан биринчи болуп тирилген. Анткени Кудай анда бүт толуктуктун жашашын, анын айкаш-чыгашта төгүлгөн каны аркылуу тынчтык орнотуп, жердегинин, асмандагынын баарын ал аркылуу өзү менен элдештирүүнү туура көрдү.